Коммерциялык банктардын кызматтарын пайдаланууда керектүү өчүлөрдүн укугу жарандык кодекстин негизинде корголот. Алсак акча которуу кызматтары үчүн коммерциялык банктарга кошумча төлөм 1%дан жогору болбосу кажет. Эсептен ашыкча акча алса жана бул сыяктуу мыйзамсыз аракеттерге туш болсоңуз, анда сиз кызмат көрсөткөн банкка жазуу түрүндө кайрылыңыз. Мындан тышкары банктагы даттануу китепчесине арыз сунуштарыңызды жазсаңыз болот. Мыйзам боюнча сиздин билдирүүңүз 30 календардык күндүн ичинде каралууга тийиш. Эгерде коммерциялык банк тарабынан жооп келбесе, Улуттук банкка кайрылыңыз. Улуттук банктын кардарларды күнү-түнү колдоо борборунун 0312 664 325 0312 637 696 номерлери иштейт. Ошондой эле 3W-NBKR-KG сайтынан керектүү маалыматтарды ала аласыз.